Саламатсызбы, Сайрагүл эжеке! Сиздин ырсаттарыңызды окуп берем деп сөз берген элем. Эми мен өтө күчтүү мындай артистизмим же болбосо өтө күчтүү дикциям туура болбосо дагы, колдон келиш аракетин кылып көрөйүн. «Шашылбай эле туралы» аттуу ырсаттарыңызды окуп бергенди тандадым. Эми мага жаккан үчүн эле, балким сиздин бул ырыңыз жакпайттыр, бирок ошолорду окуп бергенге аракет кылдым. Ааламга таңда атканда, күн тийип турса асманга, шашылбай эле туралы өмүрдөн белес ашканга. Азгырба мени, дүнүйө, амандык керек үйүмө, ансыз да өмүр көз ирмем. Акылды калчап түшүнсө, ойгоно калсаң, күн күлсө, ырыскы чачса күнүнө, жарымы жарык айыңдын, жакшылык күндөн түңүлбө. Канчасы өткөн ааламдан, чымын жан экен кара жан, бакыттын баары ушунда, таң тосуп жүрөк агарган. Ханада өткөн дүйнөдөн топурак экен кум дөбөң, байлык, бийлик талашып, канчасы жүрөт дүрбөлөң. Акыры бир күн каарыйбыз, топурак болот жайыбыз. Бир күнчөлүк өмүрдө эмне эле мынча таарыйбыз? Атаңдын көрү дүнүйө, ким жетти сенин түбүңө? Байлыкта калат топтогон, байлыкка маарып сүйүнбө. Ак кепин болот жайыбыз, өлөбүз бир күн баарыбыз, денеде аккан ургучтай муздайт да ысык каныбыз. Өлүм ак, баарын билебиз, пенде жок такыр күнөөсүз. Эми мен өтө профессионал эмесмин, бирок колдон келген аракет жумшадым. Жагабы, жакпайбы, бирок Ютубка жайгашып калды. Мен онлайн камерага эле окуганыма байланыштуу. Чоң рахмат, сиз менен замандаш болгонума абдан кубанычтамын.